Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. 5-канал бир айлык жайкытын уудан кийин кайрадан көрсөтүүлөрүн баштады. Эфирде учурда программасы, аны мен Исмат Ибрагимов алып барам. Бүгүнкү чыгарылышта ушул окуу жайынын жагдайы тууралуу кеңири кеп калабыз. Ушул теманын алкагында жаңы окуу жылына даярдык, ошондой эле онлайн системадагы көйгөйлөр, андан кийин ушул онлайн системадагы артылган тажрыйбанын үзүрлөрү тууралуу кеңири кеп калабыз. Бизде студияда дагы, андан тышкары онлайн видео аркылуу байланыштарыбыз дагы бар. Азыр мен конокторумду тааныштыра кетсем, менин жанымда Билим берүү министрлигинин мектепке чейинки жана мектептен тышкаркы башкармалыгынын башчысы Марат Үсөнәлиев агай. Марат агай, кош келипсиз. Ал эми кийинки студиябызда болсо IT академиясынын директору, профессор, доцент Нурлан Саитов мырза. Нурлан мырза, саламатсызбы? Кош келипсиз. Саламатсыздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ошол жаңы окуу жылына болгон даярдыктар, ошондой эле пандемия учурундагы быйылкы окуу жылынын системасы жана жүргүзүү жолдору кандай болот, жарым саат ичинде ошол суроолорго кеңири жооп табабыз. Марат агай, сизден башласак, мына пандемия баарыбызга жашоону башкача караганга, башкача кабыл алганга үйрөттү. Баалуулуктардын баарын биз сезбей жүргөнүбүз, ошол нерсени түшүнүп жеттик. Азыр деле илдет басаңдаган жок, дагы деле терс таасирлери бар. Эми алдыдагы эң көйгөйлүү маселе бул окуу жылы, жаңы окуу жылы кандай башталат деген суроо ар бир ата-эненин түйшөлтүп турат. Биринчи эле сизден сурай турган суроом, ушул Билим берүү министрлиги биринчи класстарды кандай негизде окутайын деп атасыздар? Рахмат. Эң башында мен бүгүнкү эң көйгөйлүү бир маселе мамлекет деңгээлинде чыгып атат. Бул август айы болуп атат, кандай окуу жылы башталат деп мен айтып кетет элем. 1-сентябрь башталат, окуу жылы башталат, 20-21 окуу жылы башталат өз убагында. Бирок мыякта маселе турат, кандай башталат деген сөздө туруп атабыз. Эң башынан айтып кетиш керекмин, ошо түшүнгөндөй быйыл бизде 1-класска барчу бөбөктөрүбүздүн жалпы саны 155600 бала келип атат 1-класска республика боюнча. Анын үстүнөн алганда биз ошо чоң бир жумуш алып барып атабыз, кандай баштайбыз, кандай окутабыз дегенде, мынакей министрдин буйругу менен баягы антикризистик планы бар эле, ар бир районго, ар бир областка буйрук кеткен. Ушу ар бир районго жергиликтүү бийлик менен, санэпидстанция менен сүйлөшүп, ошо кандай мүмкүнчүлүк менен баштайбыз деген бир кеңешме өткөзүп, санэпидстанция өзүнүн тармагын карап туруп, дезинфекциялап мектепти, жергиликтүү бийлик кандай мүмкүнчүлүк бар, биз айтып атабыз, ошо онлайн, офлайн башталабы, санарип башталса, ошо телевизор жетиштүүбү, смартфондор жетиштүүбү деген. Эми суроо болуп атат, кандай баштайбыз деген суроо болду. Суроодо 5 топ бизде иштеп атат бүгүнкү күндө. Бул 5 топ окумуштуулар, методисттер, практиктер, бүгүнкү мугалимдер ар бир сунуш берип атат, кандай окуу жылды туура баштасак деп. Ушул кырдаалда. Бул кырдаалда кошуна мамлекеттерди карап атабыз, чет мамлекеттердин опыттарын карап атабыз. Эң негизги максат бала ден соолукта болуп, билим сапатын алып, кадимкидей окуп, шартта ошондон окууга ээ болсун деген оюбуз бар. 14-ндө бүгүн мынакей 10-август болуп атат, 14-ндө өкмөттүн токтому болот, мынакей жыйынтыктап сунуштап атабыз. Бир 5-6 вариант кандай окуу баштайбыз деп. Өзүңүз айткандай, бир вариантын ичи бул баягы 1-класс онлайн түз эле окусабы дегенде. Себеби 1-класс эмне үчүн? 1-класс эң биринчиден түшүнүш керек. Бул класс экен, бул мектеп экен, бул эже эмес, бул мугалим экен, бул тапшырма, бул менин классташтарым, коом экен деп мектепти сезиш керек, окуш керек реалдуу режимде. Андан кийин эми кырдаал өтө начарлап кетсе анда дагы көрөрбүз дегендей. Андан сырткары бул 155600 бала барып атат 1-класска. Буга жеке эле Билим берүү министрлиги эмес, мынакей саламаттыкты сактоо, жергиликтүү бийликтер, башка коомдор ушу көмөк көрсөтүп жардымдашса биз окуп кетебиз. Экинчиден, эмне үчүн биз 5-класты айтып атабыз? Бул дагы баягы өзүнүн психологиясы бар. 4-бир кабинетте окуп атса, бир эжеи окутуп атса кеткенде баягы мул дагы системага бир күнү керек да, адаптация керек.
9-cu klass mul 9 менен 11 мул мамлекеттик деңгээлде мамлекеттик документ алат. Канча бала келди жылдын башында мул керек? Канча бала жылдын аягына келди? Анан билим сапатынын экзамендерине кандай даярдык көрөт деген ойду. Бул бир варианттын түрүн биз айтып атабыз. Ал эми албетте сөзсүз мыякта суроолор да болот. Бул бүгүнкү ошо августтун айында эң көйгөйлүү маселе болот, окуу жыл кандай башталат деген. Министрлик бардыгына даярбыз. Онлайн режимде десе, атене макул десе, ага окутабыз. Экстернат десе, ага окутабыз. Кечки мектеп окутабыз, заочный мектеп. Ар кайсынын бир карап чыгабыз. Ошого биз даярдыкты көрдүк. Онлайн режимде сабактарыбыз тартылып атат. Кадимкидей башталса, бул кошумча сабак болуп кетет. Эң көйгөйлүү маселе бул жакта биз эми айтып кеч керекпиз. Мектеп биздин оюбузда ушу өз режиминде башталат. Бардык мектеп эмес, караштырабыз кадимкидей. Жок, бардык мектепте алыскы тоолу мектептер. Бул ар бир район биздин өкүлдөрүбүз. Райондо 30 мектеп болсо, ар бир мектепке характеристика берип чыгат. Класстарда 8-ден бала экен алыскы тоодо, 10-дон бала экен, мугалимибиз жетиштүү, санэпидстанция уруксат берди. Ата-энелер кол жазма менен арызын жазып, менин балам ушул кадимки режимде окусун, коопсуздугун да эртең менен дагы кечинде да тоз балам деген ойдо болсо, биз ага дагы макулбуз. Ошол шарт менен эң негизги бизде маселе Бишкек менен Ош болуп атат. Бир класста 50-дөн бала болуп атат биринчи класста. Кандай баштайт? Эмки сунуш болуп атат ошол балдардын группасын экиге бөлүп, скользящий график деп коебуз. Биринчи, экинчи күн 15 баланы окутуп, калган режимде баягы үй тапшырма дагы жок да, чийип эметип даярданса, үчүнчү, төртүнчү күн экинчи группа окулуп, ар бир партада бирден бала отуруп, дистанция сакталып туруп, калган ошентип көндүрүш керек. Варианттар көп. Мына 14-үндө биз бир жыйынтыкка келебиз. Мындан сырткары башынан айтып кетейин, биз да мектептерде мынакей бүгүн ар бир регион белет, биз айтып атабыз, кызыл зона деп бөлүп атабыз ушул Бишкек, жашыл зона деп бөлүп атабыз. Каякта мүмкүнчүлүк бар, ошонун баары каралып жатат. Агай, бул жерде тактап кетчү нерсе, демек биринчи класс кадимкидей мектепке барат. Биринчи класс ошондо бир сунуш бар, кадимкидей мектепке барат. 1 сентябрда окууну режимин эксперттер сунуштайт мынакей 2 күндүн ичинде. Бишкек 2 группага бөлгүлө дейт. Мен жана айтып кеттим, ушундай окуйлук дейт. Алыскы районду 1 класска, мисалы Кочкор районуна барсаңыз, Семиз Бел айылында бир 12 бала барып атат 1 класска. Эми ошонун кажети барбы? Онлайнга реалдуу режимде ата-энеси макул болсо окутабыз. Эң негизги кандай бала окуйт онлайнда, экстернат, кадимки режимде заочно окуйбу? Эң негизги максат бизде стандарт окуу план аткарылыш керек. 1 сентябрдан 25 майына чейин 34 жуманы окуш керек. Ошонун ичинен планды аткарыш керек. Ошондо бардыгына ар бир билим жетиштүү болот. Марат агай, азыр биз сизге кайра кайтабыз. Кийинки студияда коногубуз Нурлан Саитов мырзага көрсөк. Нурлан мырза, айтсаңыз, азыр сиз Билим берүү министрлигинин ошол жаңы окуу жылы боюнча пландарын уктуңуз. Сиз дагы ошол IT тармагында бир канча жыл иштеп, ошондой эле жанагы онлайн билим берүү боюнча тажрыйбаңыз бар. Бүгүнкү күндө ошол Билим берүү министрлиги сунуштаган программа менен ошондой жанагы окутуу системасы менен биздин балдар окуп жетишип, биз күткөн ийгиликтерди бере алабы? Саламатсыздар. Бул жерден болсо министрликтин дагы абдан ушу биздин кырдаалга байланыштуу даярдыктар көп жүрүп жатат. Бул жерден айта кетсек, мына жогорку окуу жайлар менен биргелешип, бардык жанакы лицейлер болобу, коллежтер болобу, ошолордун бардыгына болсо министрлик бул жай бою ошо иштерди дагы жүргүзүп келе жатат. Бул жерден биз айтып кетсек, мына Марат агай айткандай, бизде азыр жанакы эксперттик консультативдик кеңештер түзүлүп, ошолор аркылуу бул Кыргызстандагы жанагы билим берүүдөгү IT тармактагы ушу адистерди чогултуп, ошолор менен жанакы ушу окуу процессти аралыкта окутууну кандай жүргүзүш боюнча иштер аткарылып жатат. Бул жерден карасак, жанагы министрликтен санарий 20-20 деп демилге менен чыгып, ал жерде мына 10-чу августтан баштап 25-чи августка чейин болсо, бул окуу жайлардын мугалимдерин жанакы административдик составдын бардыгын деген
экен, ошо кантип аралыкта окууну жүргүзөбүз, кандай уюштурабыз, ошонун бардыгын жанакы окуу материалдарын болсо, жанакы Марат агай айткандай стандарттын бардык тартиптери аткарылгандай болуп, ошо кандай кылып чыгарабыз деп ошолорду даярдалып жатат. Бүгүнкү күнгө чейин болсо, мына жогорку окуу жайлар болобу, жана мектептер болобу, алар болсо мугалимдер менен, күчтүү мугалимдер менен биргелешип, жана видео урокторду ошолордун бардыгын даярдалып чыгып бүтүп калды ушул маалда. Эми биз системалар боюнча карасак, кайсы системаларды бул балдарга билим берүүдө мугалимдер колдонгонго ылайыктуу болорун биз анализ кылып чогуу караганда бардык окуу жайлардагы сунуштарын берип жатат. Бул жерден болсо бирдиктүү түрдө сиздер бул система менен иштегиле деп министерство андай талапты койгон жок. Биз билгендей былтыркы окуу бүтүп атканда жана жазында болсо ушу эпидемиялык байланыш ушуга байланыштуу бир нече мугалимдердин бардыгы эле ушундай бир нече программалар менен колдонуп өтүшкөн. Ошондой эле ушунусунда болсо дагы министрлик баягы сунуш берип жатат. Skype болобу, же болсо AVN системасында болобу, же Zoom системасында кайсы гана системаны колдонуп, WhatsApp болобу, ошол кайсы ылайыктуу болсо, кайсы менен мугалимдер өзүнүн жанагы сабак берүүсүн жакшылап уюштуруп кете алса, ошол менен уюштурса болот деп ошондой сунуштар берилип жатат. Андан да тышкары ушул системаларды кантип колдонуш керек, кандай кылып кеңештерди алсак болот, ал жөнүндө дагы жанагы мен айткан эксперт консультанттык кеңеш дагы түзүлүп, ошолордон бир жакшы кенен маалыматтарды алсак болот. Азыр жана мен айткандай 10 августтан баштап 25 августка чейин ушу жана декада деп сабактар ушу мугалимдерге жана административдик персоналдарга сабактар жүргүзүлүп башталды. Нурлан мырза, негизи жанагы мектепте жогорку класстарда окугандарды онлайн системада окутууга биз көнүп тажрыйба алып калдык. Бирок жанагы башталгыч класста 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү класстарда алар бир жерде кармап туруу башкаларга салыштырмалуу бир аз кыйыныраак. Ушундай жанагы жашы кичүү балдарды, кичине класста окуган окуучуларыбызды ошол онлайнда кармап туруп аларга бир эффективдүү онлайн системада окутуу системасы, окутуу программасын сунуштап же болбосо ошондой бир багыттарды иштеп чыктыңыздарбы сиздер? Сиз жакшы суроо бердиңиз. Бул жерден айткандай эле бул болсо ошо методикалык жактан, бул болсо бизде эми акырынан колдонуучу, бул болсо эми бизде жана эпидемиялык ситуацияга байланыштуу бул массалык түрдө колдоно баштадыбы? Албетте сиздер айткандай бул болсо жанакы видео ресурстарды, урокторду эле даярдап койбостон, бул мына Марат агай дагы өзү эле айтты, бул жана методикалык жактан дагы иштер дагы жүргүзүлүп жатат. Канча убакыт мисалы үчүн онлайн аркылуу жана лекциондук сабактарды бериш керек, андан кийин болсо буларды кайра артка жооп катары жанагы үй тапшырмаларын бергенде кантип кайра текшерилиш керек, ошолордун баардыгы жанакы нормативге туура келгендей болуп, ошо сааттык чен өлчөмдөрү дагы баардыгы иштелип, ошо окуу жайлардын баардыгына ушул маалыматтар да азыр таркатылып иштер жүрүп жатат. Нурлан мырза, дагы бир суроо берип алайын сизге. Ошол жанагы сиз жетектеген академияда ушул жаңы окуу жылы кандай башталат? Сиздерде онлайн окутайын деп жатасыздарбы, же болбосо офлайн окутайын деп турасыздарбы? Бизде дагы баардык окуу жайларда эле мына министрлик менен жанакы ушул эпидемиялык штабтын жанакы эпиднадзордун жыйынтыгы боюнча мына 14-түндө деп Марат агай дагы айтып атат, ошондо кандай чечимге келип кабыл алса, ошол чечим менен биз дагы баштап кеткенге даярбыз. Биз болсо мына министрликтин жанакы пландары боюнча негизи 3 багыт менен баягы ишти даярдап баратканбыз. Бул болсо полностью жанакы если кырдаал катуу болуп жатса, анда бүт эле дистанциондук окууга баардык сабактарыбызды даярдап, ошо балдарды эми болсо мына биз 25-инен баштап дагы ар бир балдарга болсо түшүмө иштерин жүргүзөбүз. Бул болсо баардык эле жогорку окуу жайлардагы 25-инен баштап кандай гана болсо ошо өзүлөрүнүн студенттерине баардыгына маалыматтарды иштет. Экинчи вариант болуп бул болсо жанакы мына айкалышкан болуп дистанциондук форманы дагы анан берки офлайн окууну дагы чогуу бирге алып жүргөндөй болуп ага дагы пландарды түзүлүп министрликтин жанакы берилген сунуштамалар менен ал иш дагы жүрүп жатат. Анан үчүнчүдөн болсо эгер буюрса ушул кырдаал жакшы оңуна түшүп кетсе, анда 1-сентябрдан баштап обычный эле жанакы офлайн биз окуу процессин баштаганга дагы баардык даярдыктарды көрүп жатабыз. Нурлан мырза, чоң рахмат сизге. Кошумча убактыңызды бөлүп студияга келип маек куруп бергениңизге.
Аразычылык билдиребиз. Сизге алкыш айтабыз. Бизде экинчи студиябызда IT академиясынын жетекчиси, ошондой эле доцент Нурлан Сайтов мырза болду. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Биз кайра студияга кайталы. Марат агай, мына 1-класс, 2-3 класстардан кийин бул жогорку окуу жайлары, колледждер, ошондой эле жанагы кесип, өнөр окуу жайлары, жогорку университеттер алар кандай окуйт? Бул эми жанагы 5 топ дебеди азыр коллегалар, ошо башталгыч мектепке чейинки билим берүүдөн баштап жогорку окууга чейин ошо эксперттик топ иштеп атат. Мен кыскача эле айтып кетейин, ушу мектепке чейинки бул дагы бизде наристе программа бар, 180 сааттык бар. Андагы ошо санарип катары мына 4-чү чейрек бизге көп каталарда болду, көп жетишкисе болду. Ошонун баарын иштеп чыктык, бир жыйынтыкка келдик, ошо менен иштеп атабыз. Эми мектеп мен башынан айтып кетейин. Андан кийин башталгыч класс деп атабыз. Азыр айтып атпайсыңар, эң көйгөйлүү маселе ушу кандай окуйт деп. Мыякта опыт көп. Мынакей 15 бала мисалы бир окуп атса, бир мугалим менен саат 8:00 сабагы башталса, мынакей бир 30 мүнөт окуса, 8:30 биринчи сабагы бүтөт. Экинчи группаныкы 8:20 бүтүп, 8:40 бүтүп атат. Переменадан дагы жолукпай калат да, мунун баары майда чуйдадан бери иштелип атат да, баягы риск аз, кичине аздан жолуксун деген ой пикирде. Эми чоң мектептерди айтып атабыз, 9-11 мен айттым, андан кийин сиз колледж жана жогорку окуу жайларды айтып атасыз. Мынакей быйылкы компания жогорку окууга өтүү боюнча деле онлайн өтүштү, ата-энелер алыскы ат башы, алыскы сүлүктүдө отуруп эле медакадемияга өтүп атышты. Бул дагы реалдуу түрдө болот экен да дегендейчи. Бул ой пикирге биз 24-25 жыл жетелик деп алдыга максат коюп атканбыз. Мектептерди баягы жылды региондорду өнүктүрүү, санарип жана балдарды коргоо жылы деп январда баштаганда, ошондо ар бир мектеп интернатка кошулуу маселе чыгып туруп, ошондо мартта биз кошулуп кеттик. Жогорку окуу жайлар. Жогорку окуу жайлар бул мектепти онлайн режим экзаменин беришти, жалпы республикалык экзамендерди мектепте ортаны реалдуу режимде берди. Мүмкүнчүлүк бул бала даяр. Окойду колледжден баштап. Бул билет өзүнүн балына айтты. Мынакей 4-чү чейрек бүгүнкү күнгө чейин окудук. Президент 53 балабызга алтын сертификат тапшырды. Алтын тамга кызыл диплом алды. Жумуш болду. Ар кандай сын пикир эми болуп атат дегиңиз, сын пикир кандай эми кээ бирлер могу 1-сентябрда жогорку окуу жай болобу, мектеп болобу, бала бакча болобу, кандай окууну баштап атасыңар? Ушул кандай окуйт, мектеп окуш керек деп. Эң негизги бизде эки эле багыт бар. Баланын ден соолугу мамлекет деңгээлинде, анан ушул баланын ден соолугу болгондо сөзсүз билимди бериш керек. Бул айла жок деп отур. Кандай беребиз? Мага бирөө айткандай бышкан тамактын сынчысы көп дейт. Ар бир ой пикири болот. Мынакей 4 чейрек жаман бүткөн жокпуз. Жакшы болуп кетсе офлайн, онлайндан офлайнга өтүү маселе дагы каралып турат бүгүнкү күндө. Агай, кечиресиз, азыр бизде видео байланышта Улуттук Илимдер Академиясынын илимий адиси Кайдай Койчуманова эжекебиз бар экен. Ал киши эжекебизден дагы бир пикирлерди угуп алсак. Кайдай эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Бизди угуп атасызбы? Мына сиз жогоруда биздин программаны көрүп жаткан болсоңуз, Билим берүү министрлиги онлайн жана офлайн окууга да даярбыз деди. Ошондой эле жанагы башка жеке окуу жайлардагы ушул эки системада окутуунун бардык программасын иштеп чыктык деген пикирлерин айтты. Сиз көрүп турган болсоңуз, анан сиз айтсаңыз, бул онлайн окутуу боюнча тажрыйбаңыз бар, адиссиз, мугалимсиз, ушул бир жыл аралыгында биз ошол онлайн окутуунун натыйжасын, жанагы кемчиликтерин үйрөнүп, бир аз тажрыйба алып калдык. Бирок дагы деле проблемалар бар, көйгөйлөр болот. Алдыда ушул биз эки тараптуу, эки ача окуу системабыз ушул билим берүүнүн сапатына терс таасирин тийгизип калбайбы? Мен оюм боюнча, биринчи пандемия болгон үчүн биз мугалимдер ушул санарип аркылуу бергенге зарыл болдук. Анын ичинен мен минустарын да байкадым, анан плюстарын да байкадым. Азыр плюстарынан айтып кетейин. Бул болсо биз балдарды баарын у кого есть возможности баары окуй алат экен, түшүндүрсө болот экен. Бирок минустарынан бул деген бүт эле окуучулардын возможностьтарынан карайбыз да. Анткени көп окуучулар айылдан келип окушат, ал айылда болсо интернет жок деп айтат же свет өчүп калды деп айтышат. Ошондо гана проблемалар болду да.
Мисалы азыр биз кайра сентябрдан баштап сабак өтө баштайбыз. Ошо сабакты болсо өзүм атайын. Мен өзүм так окуучу катары өзүмдү көрөйүн дедим. Анан ар кайсы курстарга жазылдым. Россиянын бир курсуна жазылдым, подготовка КГ деп, анан англис тил курсуна жазылдым. Анан ошонтип өзүм так окуучу катары көрсөм, в принципе, бүт эле как бы можно экен да, окуп бирдемкени үйрөнсө болот экен. Бирок живой контакт бул жакшыраак экен да менин оюм боюнчачы. Анан анан болсо жанагы окуучулардын ошо камсыз кылыш керек экен да, компьютер менен анан интернет менен камсыз кылыш керек экен. Анан анан контроль керек экен. Мисалы, эгерде 1-4 класстан баштап же 4-чү там 8-чү класстан баштап ата-энелер балдарын контролдосо, ошо 9-дан кийин бойло мындай контролдобойт, мындай өздөрүнө коюшат экен да, ошондо мындай балдар кичине окубай коюшат же кичине унутуп калышат, ошондойлор бар экен да. Вот именно контроль ата-эне жактан да контроль керек экен, биз жактан да контроль керек экен. Анан компьютер, жакшы компьютер же телефон, Android, анан интернет керек экен. Ошол. Сиздер бул ошол жанагы негизги көйгөйлөрдү байкапсыздар, көрүпсүздөр. Анан ошол ата-энелер менен, мугалимдер менен жанагы тыгыз иштей турган бир бирдиктүү системаны сунуштай аласыздарбы? Канткенде ушул биз эффективдүү кыла алабыз онлайн окуу системасын? Эффективдүү именно онлайн окуусунда бул ошол мен айткандай контроль деп ойлойм да, именно мугалим жактан да контроль болуш керек, министерство образования жактан да контроль болуш керек, анан ата-эне жак, ата-эне дагы бул жерде тоже бир он должен тоже сыграть свою роль да. Анан камсыздык бул деген интернет менен камсыз болуш керек, интернет анан компьютерлер менен. Анткени балдар окубай коюшат да, анан сурайсың, сен эмнеге окуган жоксуң десе, айтышат менде компьютерим иштебей калды же менин компьютерим бузулуп калды дешет же биздин айылда свет жок же интернет жок деген көп мен ошондой немелерди уктум да өзүмдүн тажрыйбамдачы. Анан ошондо контролго алса жакшы болот эле деп ойлойм да. Айдай, биз көп коомчулук менен элдер менен аралашып жүрөбүз. Кээ бир балдар жогорку окуу жайды бүткөндөр азыр окуп жаткандар айтат, онлайн системасында окуганыбыз бизге көп деле пайда берген жок деген пикирлер да бар да. Сиз кандай ойлойсуз? Ооба, бар. Ошо мен жана жогору айтып кеткендей эле контакт керек жанагы. Кадимкидей эле человеческий контактка эчтеке жетпейт экенин түшүндүм. Ошон контакт болуп, анткени ошол момент ал сурай калат, бул каяктан, бул неметип биз деген ар кайсы колдорубуз менен, жестикулярыбыз менен, монтип бир көзүбүздүн карашыбыз менен биз түшүндүрө алат экенбиз да. А монтип компьютерден түшүндүргөндө, мисалы компьютерин түшүндүргөндө мындай өзүбүздүн эмоциональный монтип көп биз немете албайбыз да, түшүндүрө албайбыз деп ойлоп кеттим да менчи. Ошол анан эгерде онлайн десем только камера иштеш керек деп ойлойм. Мындай камера мисалы мугалим дагы, анан ученик дагы бизди карап туруш керек да. Бирок опять же эгерде зумда иштесек, ошол жакта 40 ученик болсо, мисалы 40 ученик, ошол 40 ученикнин баарын неметкенче отвлекаться тетилип кетилип, обратно же этот теряется, вот этот концентрация теряться тетип кетет экен. А эгерде зум менен иштеп, мисалы 12 же 10 студенттер менен иштесек, анда более менее уже эффективдүү болот экен. Айдай, чоң рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бизге убакыт бөлүп, түз эфирге, маекке чыгып бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биз кайра студияга кайталы. Марат агай, жана онлайн окутуу боюнча бир үйдө 2-3 баласы бар. Жарандарыбыз бар. Алардын сабактары бир убакта башталып калган учурлар да болот. Ал убакта бирөөсүндө компьютер болсо, башкасына жетпей калышы мүмкүн. А бир эне 3 балага карай албай калышы мүмкүн. Бул жагы кандай болот? Айдай, мынакей маселени жакшы койду. Ушу 4 багытты көрдүм. Ушу каягы жакшы жагы болду, каягы жетишпей калдык дегенде, мен башында суроодон баштап кетем. Баягы онлайн режим студенттерден сураса бизге пайда деле берген жок деген суроо бар да. Мен айтып берейин, офлайнда деле окуганда эгер ниети пейили жок болсо анда деле пайда жок. Офлайнда деле жок, онлайнда деле жок. Кишине баягы багыт керек, көңүл керек. Эми жанагы бул маселенин баары 4-чү черекте чыккан. Эң биринчиден мен жергиликтүү бийликке ыраазычылык билдирип кетет элем, айыл өкмөттөрүнө. Мынакей
Бул маселе чыккан 4-чиректе. Телевизор жетишпейт, бир үйдө 3 бала сабак бир башталып атат деп туруп, министрлик биринчи багытты мектептер онлайнга чыкканда, мектепте 20 телевизор барбы, ошолорду ошо үйлөрүнө жеткизип бердик. Жергиликтүү бийлик жакшы жардам көрсөттү. Телевизорлорду алып беришти, телефон алып берди, интернетти төлөгөнгө аракет кылышты. Бир келтирсек, Искул областы 500 телевизор алып берди 4-чиректе. Алар калды. Быйыл дагы ошо жумуш башталып атат. Бирок жана айтып атканда 40 бала болобу, 3 бала болобу бир үйдө. Бул экинчи маселеге токтоп атам да. Бизде чоң ыраазычылык даже компанияларга билдиртебиз. Мынакей телевизияга билдиртебиз. Баластан тартты, пирамида, ЛТР тартып атты. Чоң ыраазычылык мынакей Мегаком, Ошкалар өзүн платформаларын берди. Жанагы Telegram, Zoom пайдаланчулар. Аларды кайра эле кечинде кайра эле кайталап эле окуш керек. Эми эң негизги көйгөйлү маселе бул 4-чү маселе болуп атат жанагы замечаниядан. Баланы бул өзүнүн психологиясын окуш керек. Эмне болду 4-чү чейректе? 4-чү чейректе мамиле атаны менен баланыкы ушул бир чоң проблема болду. Бул психология жактан үйрөтүш керек экен. Биз айтып атабыз, бир күндө бала 1 саат окууга көңүл буруш керек. Атаэне мамасы бош болсо, кел 1 саат окуйбуз дейт. Атасы бош болсо, кел дагы окуйбуз дейт. Бир күндө агасы келет дейт, андай болбойт. Ошон үчүн бул багытта бар бул маселе. Бирок муну жоюп, коомдук бириктирип, мунун дагы багытын иштеп атабыз. Эң башында айтып атат, реалдуу режимде окусак. Реалдуу режимде окуганга эчтеке жетпейт. Бирок сөзүңүздө ушундай болуп атат. Агай, кечиресиз. Бир суроого кыска жооп берип коюңуз. Бала бакчалар кандай иштейт? Бала бакчалар. Бала бакчаларда да бүгүн карап чыгып атабыз, бирок бул бала бакчага атаэне ушу милицияда иштеген, министрлыкта иштеген эгер арызы болсо, бала бакчалар иштейт. Ооба, мынакей мен баланы карай албай атам, каалап атам, мынакей алып келем, өз убагында алып кетем, прививкалар сайылуу деп туруп уруксат болсо, бала бакчалар иштей баштайт. Мында мынакей 14-түндө чечимге келет бир жыйынтык. Чоң рахмат Марат агай. Убактыңызды бөлүп студияга келип, ушул коомчулуктун жанагы бүгүнкү эң көйгөйлүү маселеси болгон суроолорго жооп берип кеткениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер 5-чү каналдын түз эфиринде Учурда программасын көрдүңүздөр. Аны менен бүгүн Исмат Ибрагимов алып бардым. Талкуудагы темабыз болсо жаңы окуу жылынын жагдайы болду. Бизде студияда конокто Билим берүү министрлигинин өкүлү Марат Үсөналиев жана IT академиясынын директору доцент Нурлан Саидов мырзалар болду. Кийинки программада көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.